Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз калкым! Мен Өтөнбаев Нургазы. Мен энергия тармагында иштеп, уже пенсияга чыгып, эс алуудамын. Ошо мен ошо энергетика жагын, ушу өнүгүү жагын айткым келет да. Азыр жакшы өнүгүүлөр болуп атат Кыргыз Энергияда. Ошолордун катарында мына Чакан ГЭС. Азыр Чакан ГЭСтер курулуп, жакшы жетишкендиктер болуп атат. Мына алсак, Орто Токой ГЭС азыр курулуп атат, буюрса, мына эмки жылы бүтөт деп атат. Бала Саруу ГЭСи курулду. Бала Саруу ГЭС болсо иштеп, азыр электр энергияны азыр элге берип атат. Кызматкерлер, ошол жерде иштеп аткан кызматкерлердин баардыгы милдеттерин так убагында аткарышып атат. Ошолорго ыраазычылык билдиребиз, рахмат аларга. Баарына ден соолук, жакшы ийгиликтер боло берсин. Көп жетишкендиктер бар. Өткөн кыргыз калкында башка тармактардагы жакшы өнүгүүлөр болуп атат.